Министр кабинет төрағасының орынбасары Еділ Байсалов көрнектуу ишмерлердин элесин түбөлүккө калтыруу боюнча комиссиянын жыйынын өткөрдү. Ал комиссиянын каулоосу менен 4 инсандын ысымын тиешелүү жайларга ыйгаруу чечилди. Ага ылайык, Бишкек шаарындагы номер 5-чи балдар искусство мектебине кыргыз эл артисти, ЮНЕСКОнун салттуу музыканы сактоо кошкон салым үчүн атайын номинациясынын лауреаты комузчу композитор Нурак Абдрахмановдун жана номер 100-чү мектепке кыргыз эл акыны Кыргызстан жазуучулар союзунун Алык Осмонов атындагы сыйлыгынын лауреаты, Токтол Сатылганов атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Байдылда Сарыногоевдун ысымы бериле турган болду. Мындан башка Бишкек шаардык номер 1-чи клиникалык ооруканасына Бурбур Азиядагы 1-чи аял хирург, медицина илимдеринин доктору, профессор, академик Акиш Рыскулованын ысымы ырылса, Бишкек шаардык борбордук китепканага Кыргызстандын баатыры, кыргыз эл жазуучусу Төлөгөн Касымбековдун аты коюлат.